أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Баардыгыбызды жоктон бар кылып жараткан, тагдырыбызга ушундай жакшы күндөрдү жазган Аллах субханала таалага чексиз шүгүрлөр. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салават, салам, дуа тилектерибизди айткандан кийин, урматтуу мекендештер, урматтуу ата энелер, урматтуу эже карындаштар, ага энелер, баардыгыңыздарга Кудай Тааланын тынччылыгын, аманчылыгын каалап кетмекчимин. Аллах субханала таала баардыгыбыздын тагдырыбызга буйруп, мына энебиздин курсагында экенде Алла Таала канча ырыскы жээрибизди, бул дүйнөдө канча суу ичерибизди, эмне күн көрөрүбүздү Аллах жазып койгон, баардыгыбыздын тагдырыбыз экен. Мына алыс жерде ушул мекендештерибиз ушу адал ырыскы издеп, балдарымды багат элем, ушу адал теримди төгүп, ушундай бир ырыскы табат элем деген ниет менен ушул жерде келип жашап атасыздар. Кудай Таалам баардыгыңыздарга тынччылык, аманчылык берсин. Анан биздин бүгүн ушу чоң топ менен, аалымдарыбыз менен, мына мамлекеттик кызматкерлер менен биргелешип ушул жерде келип атканыбыздын себеби дагы ушул миллионго жакын биздин жердештерибиз, ага инилерибиз ушу Москвада жашайт экен. Ушул жерлерде бир гана баягы дүнүйө деп, ушу арзыбаган дүнүйө менен гана алек болуп калбасын. Ар бир адамдын жүрөгүндө да ыйыктык болуш керек, ыйман болуш керек, Кудайга болгон ишенич болуш керек, пайгамбарга болгон ишенич болуш керек. Ыйыктык нерселер биздин улутубуз улут болуп сакталып, динибиз дин болуп сакталыш керек. Ошого бир аз болсо да пайдабыз тиерби деген ниет менен ушул жерге алдыңыздарга келип отурабыз. Кудай Таалам баардыгыбыздын ниетибизди, Аллахым, кабыл кылган болсун. Анан, урматтуу бир туугандар, биздин ислам дини кандай эле, бул жерлерге канчалаган пайгамбарлар келген болсо, баардыгы ушу бир Алла Тааладан бир кабарларды алып келип, адамзаттын бактылуулугун тилеп, адамзат ушул дүнүйөдө бир акылы менен, өзүнүн акылы менен, чектелүү акылы менен жашабасын, Аллахка алып бара турган бир бактылуулук жолу менен жашасын деген ушундай бир ниеттер менен пайгамбарлар келген. Ошонун эң акыркысы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы ушул бизге келгенде биздин бактыбызга, эки дүйнөлүк бактылуу болушубузга ушундай бир кам менен, ушундай бир түйшүк менен, жүрөгүндөгү күйүт менен ар бирибизге динди жеткирген. Динибизде, урматтуу бир тууган, бүгүн баардыгыбыз карап көрөлү: үй бүлө биз үчүн аманат, үй бүлө аманат, балдарыбыз келечегибиз деген темада ушул жерде бир ойлорубузду бөлүшөлү, бири бирибизге бир насихаттарыбызды айталы деп чогулуп атабыз. Аллах субханала таала да Курани Каримде: "Сен эскерткин, акыйкаттарды эскерткин, Алла Тааланын бар бир экенин, пайгамбардын улуу пайгамбар экенин, бул дүйнөдө ушу бактылуулук менен жашаганга ар бир адамдын акысы бар экенин, ал бактылуулук жолдорду көрсөткөн акыйкаттарды эскерт, эскертүү пайда берет", – дейт. Урматтуу бир туугандар, ошон үчүн бири бирибизге эскертүүчү экенбиз. Ушул жерде канчалаган жүз миңдеген адамдар, биздин мекендештерибиз жашайт. Бирок ошонун ичинде, мына ушул залга чогулган, ошонун ичинде бир алаканга толо тургандай гана киши чогулуп атабыз, урматтуу бир тууган. Бирок көчөлөрдө, бул жерлерге эмне үчүн, кандай адамдар келет десе, ушул динге көңүлү бар, Кудайды тааныган, ушул жерде бир акыйкат сөздөрдү угуп калсам, бир жашоомду ошого карап түздөсөм деген адамдар чогулуп атат. Бирок көчөлөрдө канчалаган мекендештерибиз бар, динден кабары жок болгон, үй бүлө эмне экенин билбеген, бала деген эмне экенин билбеген нерселерди ушинтип көчөлөрүндө бала деген эмне, үй бүлө деген эмнени билбей жашаган инсандар да бар. Баардыгыбыз ошон үчүн жүрөктөн күйүт кылып, жүрөктөн ушуга кыйрап, жүрөктөн Алла Таалага жалынып жалбарып, бири бирибизге жардамчы болуу ар бирибиздин фарз милдеттерибиз болуп эсептелинет. Улуу аалымдарыбыз айтат: бул дүйнөдө адамдарга жакшылык кыл, жакшылык колуңан келбесе, жамандык кылба дейт. Адамдарга боорукер бол, боорукер болуш колуңдан келбесе, таш боор болбо. Адамдарга бир. Жакшылык тилеп, жакшылык каала. Эгер жакшылык каалаш колуңан келбесе, жамандык каалаба дейт. Урматтуу мекендештер, урматтуу жердештер, ага инилер, баардыгыбыз ушундай бир ниет кылалы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Иннамал а'малу бинният", баардык иш ниетке жараша болот деген. Ниетибизди кандай кылсак, жашообузду Алла Таала ошого жараша түздөйт экен. Алла Таала ошондой ниетибизге жараша баардык нерсени берет экен. Бул дүйнөдө ниет кылганыбызда, мен ушул дүйнөдө адамзат эмес, бир курт кумурскага да зыяным тийбеген адам болуп өтөм, эч кимге бир жаман сөз сүйлөбөйм, бирөөгө жамандык кылбайм, бирөөгө жаман ой ойлобойм, ушул дүйнөдө бир гана жакшылык кылып өтөм дегендерди ниет кылалы. Ушундай жакшы ниеттерди Алла Таала ошондой кылып жашообузду өзү түздөп берет. Анан, урматтуу бир туугандар, бул дүйнөдө ушу үй бүлө деген аманат деп атабыз. Курани Каримде Аллах Субханала Таала: "Инналлаха ямурукум ан туаддул аманати ила ахлиха". Алла Таала силерди буйрук кылып буйруйт. Эмне кылганга? Колуңарда аманаттарды өзүнүн ээлерине бергенге дейт. Бул дүйнөдө ошо үй бүлө аманат деп атабыз. Үй бүлөнү курганда бул дагы насип болгонго болот экен. Ошол нерселердин баардыгы аманат экенин жүрөгүбүздөн сезели. Аллах Субханала Таала кимге үй бүлө берди, бала чака берди, ошол нерсени кайра эртең сурап ала турган кыямат күн бар. Баардыгыбыз ошону ойлонуп, ушу үй бүлө экен, ушул жерде башыбызда аманат экен ушул нерсе деген нерсени жүрөгүбүздө, ушу аманат деген нерсени жүрөгүбүзгө түйүштү Кудай Таалам насип кылган болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Иттакиллаха хайсума кунт, фаатби'ис саййиата алхасаната тамхуха, ва халикин наса бихулукин хасан". Сен кай болбосун, Алла Тааладан корк дейт. Каякта болбосун, урматтуу бир тууган, биз Кыргызстанда жүрөбүзбү, Москвада жүрөбүзбү, самолетто учуп баратабызбы, жердин бетиндебизби, уктап атабызбы, ойго жүрөбүзбү, кайсы учур болбосо, Аллах Субханала Тааладан корк. Аллахың бар экенин, сенин ар бир кыймыл аракетиңди эстеп тура турган Кудай Таала бар экенин, ушуну эстеп, Алла Тааладан корк. Эгер бир пенделик кылып, ар бирибиз жаңылуучу экенбиз, жаңылыш иштерди кылат экенбиз, бир нерсени билбей бир нерселерди кылып алат экенбиз, Алла Таалага жакпай турган нерсени кылып ала турган болсоң, дароо Аллах ыраазы болгон нерсени артынан кайталап кыл, ошол нерсеңди жууп кетсин. Адамдарга кылган мамилең жакшы гана мамиле кыл. Адамдар менен мамиле кылышканда бир гана жакшы кулук мүнөз менен адамдарга мамиле кыл деп Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам буйруйт. Урматтуу бир туугандар, ошон үчүн бул жерде чогулушубузду, ушул жыйыныбызды канча миңдеген километр жерлерден бул жерде аалымдарыбыз ушу учуп келип, мекендештерибиз менен жолугалы деген сүйүнүч менен келип отурат. Баардыгыбыз бири бирибизди сүйүп, бири бирибиздин сөздөрүбүздү угуп, Алла Тааланын аяттарын, Алла Тааланын буйруктарын жүрөгүбүзгө түйүп, Пайгамбарыбыздын көрсөткөн сүннөт жолдорун, ошо жолдор менен кетүүгө ниет кылып, ушул жерде кечебизди жакшы өткөрүштү Алла Тааладан тилеп кетмекчимин. Анан, урматтуу бир туугандар, бул дүйнөдө Алла Тааланын ниыматтары, эсепсиз ниыматтар бар экен. Курани Каримде: "Ва ин таудду ниъматаллахи ла тухсуха". Алла Тааланын берген ниыматтарын, жакшылыктарын санап отурсаңар, санагына жетпейсиңер дейт. Ушу берилген ниыматтардын ичинен дагы биз санай албайт экенбиз. Өмүр бою санап отурсак, санагына жетпеген ниыматтардын арасынан дагы эң чоң ниыматтар, эң чоң жакшылыктар эмне болот десе, аны акча менен сатып ала албай турган, аны кадыр барк менен сурап ала албай турган, аны Аллах тараптан насип боло турган эң чоң ниыматтар бол. Ал ниыматтар кайсылар десе, эң биринчи ыйман ниыматы деген. Урматтуу бир тууган, баардыгыбыздын жүрөгүбүздө ыйманыбыз бар. Кудай дегенде, Кудай бар, Алла Таала бар, мени жараткан, менин тагдырымды жараткан, мага өмүр берген, мага рызкы берген деген нерсе жүрөгүбүздө сезимдер болуп аткан болсо, Алладан коркуу сезимдер болуп аткан болсо, бул ыйман ниыматы. Ыйман ниыматын муну адам акча менен сатып ала албайт. Канчалаган миллиарддаган акчалары бар инсандар ыймансыз өтүп кеткенин билебиз. Урматтуу бир тууган, муну каалаган кишиге бир адам бир адамга подарка кылып, белек кылып берип койбогон нерсе. Бул Алла Таала кимге кааласа, ыйманды бере турган нерсе экен. Ушундай бир баалуу. Урматтуу эже карындаштар, баардыгыбыз Алла Тааладан: "Кудайым, бекем ыйман бер. Ушундай Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ыйманы ушу тоолордой болгон. Ушинтип ураганга, жыгылтып ийгенге мүмкүн эмес деп бир тоолорду карайбыз. Ошондой тоодой ыйманы болгон эле дейт. Бирок ошол учурда дагы Алла Тааладан: «Я мукаллибал кулуб, саббит калби ала диник». О жүрөктөрдү имирилтип чимирилте турган Алла Таала, жүрөктөрдү ордунан козгой турган Алла, сен менин жүрөгүмдү диндин үстүндө бекем кыл деген дубаны пайгамбарыбыздын оозунан түшпөгөн дубалар болгон. Кимде ким биздин пайгамбарыбызды ээчип жашайм десе, дайыма ыйман ниматын тилеп, Алла Тааладан дайыма ыймандан ажыратпайлы дейли. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды билесиздер, Кудай Таалага эң жагымдуу, эң Алла Таалага сүйкүмдүү, эң дубасы кабыл боло турган, Аллахка жакын инсан бул Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам болгон. Бирок Пайгамбарыбыз энесинин курсагында экенде, энесинин курсагындагы маалда атасы дүнүйөдөн өткөн. 5-6 жаштарга чыгып калганда энеси дүнүйөдөн өткөн. Чоң атасынын кароосунда калып, чоң атасы бир 8 жаштарына, Пайгамбарыбыз 8 жаштарына келгенде чоң атасы дүнүйөдөн өткөн. Ошол учурларда ошондо улуу пайгамбардын урпактары, ата бабасы да улуу болгон. Ошо Абдумуталлип деген чоң атасы ушундай бир кыраак адам болуп, ушинтип небересин жакшы көрүп, дайыма чоңдор менен отурган жерлерге Пайгамбарыбызды кичинекей кезинде ушу ээчитип барып отургузуп, ушу менин уулумдан, неберемден чоң инсан чыгат, бул адамдардын мырзасы болот деп ошентип сүйүнчүлөп жүргөн. Ошентип 8 жашка чыгып калганда, ушу өмүрлөрүнүн акырын акырынлап калганын билип, өзүнүн балдарын жыйнап, өзүм бул атасы жок, энеси жок жетим бала, кимисине таштап кетсем экен, ушу келечекте эл башкара турган, элдин мырзасы боло турган, адамдарды жакшылыкка сүйрөй турган менин неберем, ушу неберемден үмүтүм бар, бирок муну бир суук колго таштап кетпейин деп, өзүнүн балдарын чогултуп туруп, бирок өзүнүн колунда бар балдарына да ишенбей, сөздөрүнө көп тура албай коет эле, көбүрөөк ооройураак мамиле кылып коет эле деп, ошентип балдарынан тандап отуруп, анан Абу Талип деген баласы болгон. Ошо Абу Талип деген баласы ушундай кедей кембагал, эртең менен балдары көп, бир тамак ичсе, кийинки тамакты кантип ичем, кантип балдарыма жеткирем дегендей, ушундай кембагалдык жашоодо жашаган баласы бар. Бирок ушундай сөзүнө турган, мээримдүү болгон, бир сөз бере турган болсо, ошону карманган баласын ушундай кыраактык менен карап, ушу балам ушу сөзүнө турчу эле деп, Пайгамбарыбызды сен өзүңдүн кепилдигиңе аласың, ушу пайгамбарга эч кимди тийгизбейсиң, ушу небереме эч кимди тийгизбейсиң, ушуну жетим деп сыздатпайсыңбы деп сөзүн алып, ошолго таштатып, анан бул дүйнө менен кош айтышып өткөн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды Абу Талип өзүнүн атасына берген сөзүн кармап, 40 жылдан ашык убакыт Пайгамбарыбызды эч кимге тийгизбей, ушундай зыяндуу нерселерден сактап, дайыма ушундай коргогон. Пайгамбарыбызга 40 жашында пайгамбарлык келгенде дагы ушу жанында туруп, мушриктер, кафырлар келип Пайгамбарыбызды өлтүрөм деген учурларда дагы, пайгамбардын тукумунда, ата бабасында ушундай сүр бар эле, хайбат бар эле. Адамдарды келген учурларда мынтип караганда, адамдарды ушундай канааттандыра сүйлөгөн, ушундай өздөрү колунда эч нерсе жок болсо да, адамдарды ынандыра ала турган бир касиетке ээ болгон Абу Талип. Ошол касиеттери менен Пайгамбарыбызды 40 жылдан ашык коргогон. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ыймандууларды ушундай сүйөт эле. Бирок ыйманга жетпегенден бир адамды сүйдүм деп, бир адамды сүйгөн экен, бул Абу Талип. Абу Талипке Кудай Таала ушу Алла Таалага ыйман келтиргенге, пайгамбарды пайгамбар деп ыйман келтиргенди Алла Таала насип кылбаптыр. Карасаңыз, өзүнүн бул дүйнөдө эң сүйүктүү кулу болгон, пайгамбарлардын пайгамбары болгон, кыяматта шафааты боло турган, ушунча үммөт деп ыйлаган, Алла Таалага эң жакын Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды коргогон кишиге да Аллах насип кылбаса, ыйман насип болгон эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушу адамды ушундай жакшы көрөт эле, чегинен чыгара жакшы көрөт эле. Бирок ушинтип келип туруп, өлүм төшөгүндө Абу Талип жаткан учурларда Пайгамбарыбыз ыйман эмне экенин ушундай түшүнгөн. Биз ар бирибиз бул нерсени түшүнбөй атабыз. Кээ бир учурларда арзыбаган дүйнөгө ыйманды алмаштырып ийген, ыймандын акыйкаттарын акчага тебелетип койгон, ыймандын акыйкаттарын күнүмдүк арзыбаган нерселерге тебелетип койгон учурларыбыз болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өмүрүндө көз ирмем убакыттагы акыйкатты бир акыйкатсыздыктын астында тебелеткен инсан болгон эмес. Ошол учурдагы ыймандын ушундай кымбат экенин, ыймандын улуу экенин эң жакшы түшүнгөн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эң жакшы көргөн ушул абасы өлүп атканда ушинтип чырпынып, жанына ары бери басып: «О, абаке, бир жолу ла илаха иллаллах деп койчу, Аллахтан башка кудай жок деп бир жолу, сен бир жолу келме кылып койчу, калганын мен мойнума алайын, кыяматтагы азаптардан куткарууну мен мойнума алайын, мен кепилдик алайын», — дегенде дагы оозуна келме келген эмес. «Жо, мен ата бабамдын кармап келаткан салтынан кайта албайм», — деп ушинтип атканда, пайгамбарыбыз чырпынып ары бери басып калганда, Аллах субханала тааладан ушундай аят түшкөн: «О Мухаммад, сен сүйгөн кишиңе эле ыйман салып кое албайсың. Мен сүйгөн кишини туура жолго баштап, мен сүйгөн кишиге ыйман берем», — деген аят түшкөн. Урматтуу бир тууган, муну эмне үчүн айтып атабыз? Биздин жүрөгүбүздө ыйман, эң бай адам экенибизди, эки дүйнөдө эң бактылуу адам экенибизди ар бирибиз сезели. Аллах субханала таала бир нимат берсе, ошону пендесинен көргүсү келет деген. Карасаңыз, бизге ушундай Аллахка болгон ишенич, пайгамбардын жолу менен жашайм деген ишенич, пайгамбарга болгон сүйүү, арамга болгон жеккерүү, адал нерсени сүйүүнү жүрөгүбүзгө Кудайым насип кылып атабы, ошол нерсеге шүгүр кылалы. Шүгүр деген кандай болот десе, шүгүр ошо берилген нерсенин өзүнөн шүгүр кыласың дейт. Ыйман берилип атабы, ошол учурда ыйман талап кылган нерселерди, Алла Таала буйруган нерселерди аткарасың, ошондо шүгүр кылган болосуң. Баардыгыбыз, урматтуу бир туугандар, жүрөгүбүздө ыйманыбыз бар. Москвада жүрөбүзбү, Нью Йоркто жүрөбүзбү, Бишкекте жүрөбүзбү же ат башынын тоосунда жүрөбүзбү, жүрөгүбүздө ыйман, Аллах деген сезим, Аллахка болгон ыйманыбыз болсо, эң чоң нимат ошол экен. Андан кийинки дагы акчага сатып ала албаган, муну кадыр барк менен сурап ала албаган дагы бир ниматтардан бул биздин өмүрүбүз. Өмүрүбүздү эмнеге өткөрүп атабыз? Өмүрүбүз, кээ бир адам 90 жыл жашайт. Улуу аалымдар ушундай дейт: кээ бир адам, бул өмүр деген жыл менен саналбайт, кээ бир адам бар, 90 жашка чыгып, кыска өмүр жашаган болот, кээ бир адам бар, 20 жашка чыгып, узун өмүр жашап койгон болот. Бул дүйнөдө өмүр эмне менен бааланат? Өмүр кылган амалың менен бааланат, окуган намазың менен бааланат, Аллахка болгон ибадатың менен бааланат, кылган кызматың менен бааланат экен. 90га чыгып, 90 жыл бою кудай безер болуп, кудайдан жөө качып жүргөн дагы инсан бар. Баардыгыбызды Кудайым сактасын. Ошон үчүн өмүр да кымбат. Урматтуу бир туугандар, бул дүйнө ушундай экен. Хасанул Басрый деген бир олуя зат айткан: «О адам баласы, сен бир нече убакыттардан турасың. Сен бир күнүң өткөн сайын сенин ушу бир мүчөлөрүң кесилгендей, сенин өмүрүң түгөнүп атат, сенин денеңди кесип алгандай болуп атасың, сен убакыттардан турасың», — дейт. Өткөн күнүбүздүн баардыгы, бир күн өттүбү, бир күн кыяматка, бир күн ажалыбызга жакындайт экенбиз. Эненин курсагында экенде, мен башында айттым, ырыскыбыз жазылгандай эле ар бирибиздин ажалыбыз да жазылат. ла ястахируна саатан ва ла ястакдимун. Силердин бирөөңөрдүн ажалыңар келсе, ал секундтага астын эмес, секундта кечикпестен ошол учурларда Азраил алейхисалам алып кетет экен. Ал эсептешпей, канча ажал жазылды, канча өмүр жазылды. Ар бирибизге гарантиябыз жок экен, урматтуу бир тууган. 80-90го чейин өлөм деген, 90го чыгып өлөм деген паспорт эч кимде жок экен. Бул дүйнөдө адамдар очередь менен келет. Атадан кийин бала туулат, бул дүйнөдөн очередсиз кетет. Чоң ата турат, небере өлүп атат, ата турат, бала өлүп атат. Баардыгыбыз ошон үчүн Кудай деп, баардыгыбыз ушул балдарыбыздын жамандыгын көрбөйлү, балдарымдын жаназасына турбайын, Кудайым, бул дүйнөдө адамча жашап, кулдук менен жашап, ушул дүйнөдө кулдук менен, калима менен узап кетейин деп, өмүрүбүзгө береке тилейли. Дагы бир сурай албай турган, бизге Алла Таала ченеми жок болгон ниматтардан бул ден соолук. Ден соолук ушундай нерсе экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ни'матан магбубун фихима касирун минан нас, ас-сиххату вал фараг». Эки ниимат бар, эки жакшылык бар. Бул эки жакшылыкты көптөгөн адамдар кадыр баркына жетпей коет дейт. Бул кайсы жакшылык десе, биринчиси ден соолук, экинчиси бош убакыт дейт. Бош убакыттарыңарды баалагыла, убакыттарыңарды Аллахка жакындатуу менен өткөргүлө, убакыттарыңарды жакшы кишилерди жандоо менен өткөргүлө, убакытыңарды адамдарга жакшылык кылуу менен өткөргүлө, ата эненин дубасы менен өткөргүлө деген кеп. Ошол бош убакыт дегенди ошондой баалайт. Ошонун ичинде, урматтуу бир тууган, бүгүнкү мына тема кылып коюп алдык, балдарыбыз келечегибиз деп атат. Ушу бала чака дагы Алла Тааладан боло турган, адамдын колу жетпей турган ушундай чоң нииматтардан болуп эсептелинет экен. Бизге 2 килограмм эт, 3 килограмм сөөк алып келип туруп жасап алган эч ким жок. Канчалаган инсандарды көрдүк. 15 жылга жакын мына эл журтубузга ушу дин багытында кызмат кылып жүрөбүз. Ушундай сабак берип отурганымда бир күнү жаннат жөнүндө сүйлөп атсам, Бишкекте ушундай балдар, бейиштин ушундай кооздуктары бар, ал жерде ушундай дарыялар агып турат деп, бейиштин Курандагы нерселерин сүрөттөп айтып берип атсам, бир жигит ушундай такыбадар, дайыма ушинтип өкүм кылат элем, дайыма мечиттерден көрөт элем, дайыма орозо тутуп жүргөнүн көрөт элем, дайыма Аллахка болгон ушу кулчулугун кылып, адамдарга жакшы мамиле кылганын көргөн бир жигит ордунан туруп: «Устаз, — дейт, — бейиште бул дүнүйөсү, биз бейиш деп айтып атасыз, — жашылданып айтат, — бул дүнүйөдө баласыз болуп калгандар, бала көрбөгөндөр да бейиште бала көрбөй калабы?» — деп ошентип суроо берет. Кийин сураштырсам, досторунан сураштырсам, 9-10 жыл болду, эки жолу үйлөнүп, балалуу болбой атат деген. Анан өзүнчө чакырып, ушинтип сүйлөшүп отурсак, ушундай бала дегенде ушундай зар болгонун айтат. Өзү жашы 40ка чыгып калыптыр. Анан мен ошо эмне дейм андан башка, өзүм медик болбосом, башка болбосом. Анан менин насихатым ушу: Кудай Тааладан тиле. Алла Таала жоктон бар кылган инсан, баарыбыз жок элек, Кудай Таала бар кылды. Аллахка көбүрөөк дуа кыл, Аллахка жалынып жалбар, Аллах берип калар, андан башка чара жок, менин айтарым ошо деген. Кийин жүрүп жүрүп ошо бир эки жылча көрбөй калдым элем. Жакында 3-4 ай мурун жолугуп: «Устаз, ушундай болду, ошондон кийин ушу дуба кылып жүрдүм, дуба кылып жүрүп быйыл эгиз балалуу болдум», — дейт. Урматтуу бир тууган, муну айтып аткан нерсем, баардыгыбыз балдарыбызды көз алдыбызга алалы. Баардыгыбызда бала бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Бала төрөлөт, балага ар бир ата эне өмүр тилейт, бакыт тилейт, ыйман тилейт. Ошону тилеп атканда бир нерсени унутуп калбагыла: эй Аллахым, ушул баламдын азабын тартып калгандан Кудай сакта деп ошону дуба кылгыла», — деген. Ушул жерден пайдаланып: مجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте: «Бир коом бир жерге отуруп, Алланын үйүндө бир жерде чогулуп отурган болсо, ошол жерде Алланын ыйык китеби Куранды окуган болсо, Курандын ичиндеги буйруктарды өз ара бөлүшүп отурган болсо, Аллахым ушуга буйруптур, Алла Таала ушундан тыюу салыптыр деп бири бирине насыйхат айтып отурган болсо, ошол жерге Кудай Тааланын тынччылыгы түшөт, ошол жерде Алла Тааланын периштелери ороп алат, Кудай Тааланын мээрими ошол жерди курчайт, Алла Таала жанындагы периштелерге ошо пенделерди көрсөтүп, ушундай сыймыктанат» деген хадис бар. Урматтуу бир тууган, бүгүн баардыгыбыздын ниетибиз бул жерден бир бош болуп калгандан же иши жоктуктан эмес. Моунча аалымдарыбыздын баардыгы ушундай 5000 километр болгон ушу Бишкектен учуп келип атат. Баардыгыбыз ушун үчүн, дин деген ушинтип келет экен. Сахабалар ушинтип деңиздерди сүрүп, деңиздерди сүзүп өтүп, аттар менен ушинтип, азыр самолет менен жетпей аткан жерлерге аттар менен жетип, анан дин жеткизишкен. Урматтуу бир тууган, ушул жерде жердештерибиз жүрөт. Биздин кыргыз деген атыбыз өчпөсүн. Биздин Кыргызстанда жараган жаран кайсы улут болбосун, биздин ошол жерибиз бир уятка калбасын, биздин кыздарыбыз көчөлөп жылаңачтанып чыгып кетпесин. Жок дегенде болсо дагы ушундай адамдар, ыйманы бар адамдар ушул жерде болуп турсун, ошолорго бир күч кубат бололу. Биз го диндин ордосунда жүрүп атабыз. Мына, Кудайга шүгүр, бул кошоматчылык эмес. Канчалаган нерсени айтып келип атабыз. 30 жылдан бери эгемендүүлүк болуп келатса, биздин кыргыз элинде ушундай бир улуулук бар экен. Өзү бир нерсени билбей турса да, динди сыйлаган. Канча башчыбыз келип кетти, урматтуу бир тууган. Баардыгы динге уруксат бергени үчүн азыр мына 5000ге жакын карыларыбыз, монтип дүйнөгө таанылган аалымдарыбыз, дүнүйө суктанган, фатыва сураган ушундай аалымдарыбыздын баардыгы ошолордун бизге эркиндик бергени үчүн ушинтип жетилип чыкты. Мына карасаңыздар, ак калпак кийип, ушу Москванын ордосунда, эң чоң залында чогултуп атышыбызга дагы ошо биздин мамлекетибиздин жетекчилери, баардыгы ошо биздин пейилибиз, динге болгон урматыбыздын себебинен болуп атат. Ушул жерден пайдаланып айтарым: дейт. Ким инсанга, адамга рахмат айта албаган, адамга ыраазычылыгын билгизе албаган Алла Таалага эч качан ыраазычылык кыла албайт деген. Ушул жерден пайдаланып айтарым: мына биздин мамлекетте дин бар. Дин менен саясатты, мамлекетти байланыштыра турган мына дин иштери боюнча мамлекеттик комиссия бар. Канча жолу, үчүнчү жолу келип атабыз. Биз менен аалымдар менен чогуу келип, мына Тойгонбай Жорабаевич ушул жерде отурат. Баардыгыңыздардын астыңыздарга келип, ушу динди ушундай кылалы, дин ушу нерсе болуш керек деп, баардыгыбызга ушинтип бир кол коштоп жардам берип келип аткан баардыгыбыздын атыбыздан ошол кишиге ыраазычылык билдирип коелу. Алла Таалам өмүрүңүздү узун кылсын. Ушунча адамдын, бул калчалууларды ойлойм, ар бирөөнүн дубасы бар. Ошо дуба менен кем болбоңуз деген демекчимин. Кудай Таала баардыгыбыздын дубаларыбызды кабыл кылсын. Анан, урматтуу бир туугандар, бала бакыра деген бизге аманат экен. Бул келечек. Келечек дегенде дүйнөдөгү эле келечек эмес, бул ахиретибизге да пайдасын тийгизе турган нерсе. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте: "Эгер адам баласы, баардыгыбыз өлөт экенбиз. Бул дүйнөдө баардык тапкан дүнүйөң да жалган, отурган креслоң да жалган, сенин таап алган авторитетиң, сенин аброюң да жалган, баардыгы эскирип жок болот экен". Адамдын денеси бырышып атканы бул кыяматка кетип атканынын белгиси. Аалымдар ушундай дейт: сенин чекең эле бырышып аткан жок, чекең канча бырышып атса, ошо ичиңде көрүнбөй аткан өпкө, жүрөгүң да ошончолук бырышып атат, ошону унутпа дейт. Ошон үчүн ахиретке жакындап атасың. Баардыгыбыздын башыбызга өлүм келет экен, бирок кимге бактылуулук менен өлүм келет, кимге бактысыздык менен келет, ал биздин кылган ишибизге байланыштуу. Урматтуу бир тууган, бул дүйнөдөн адам өлөт. Өлгөн учурларда анын сооп жазган дептери дагы, анын күнөө жазуучу дептерин да Алла Таала жаптырат экен. Бирок Алла Тааланын фазылы, Алла Тааланын берекеси, Алла Тааланын мээрими менен адамдын жакшылык жаза турган дептерине жетип тура турган үч түрлүү сооп бар деген. Булар кайсы десе, садакату жария дейт. Бул дүйнөдө агын суудай, жария деп арабтар агын сууну айтат, агып турган нерсени, артыңан тынбай агып бара турган садака. Бул дүйнөдө адамдарга пайдалана турган бир нерсе калтырдың, мектептерди, мечиттерди салдырдың, жол көпүрөлөрдү салдырдың. Ушул адамдар пайдалана турган нерсени кылып кетсең, ошону адамдар пайдаланып аткан болсо, ошонун сооптору артыңан агын суу кандай агып өткөн болсо, так ошондой агып артыңан жетип турат. Экинчи нерсе, сен адамдарга илим таштадың же студенттерди окутуп салдың, бирөөлөргө спонсорлук кылдың, бир адамдын аалым болушуна себеп болдуң же болбосо бул дүйнөдө үлгүлүү жашадың. Ушундай өтүп кеткенде, ушу жоомарт эле, жоомарттык менен ушундай бийик даражага жетти эле, мен дагы жоомарт болоюнчу деп сени туурап жашап калган болсо, сен бул дүйнөдөн өткөндөн кийин ушул киши мээримдүү эле, дайыма жетим жесирдин башынан сылачу эле, дайыма ата энесине ушундай мамиле кылчу эле, мен дагы ошондой мамиле кылайынчы деп сенден үлгү алган болсо, ошондой илимди таштаган болсоң, артыңан ошо сени туурап кылган адамдын сообу артыңан жетип турат. Үчүнчү нерсе, артынан өзүнүн кан жанынан жаралган бала болсо, өзүнүн канынан жаралган баланы Аллахка ыйман келтиртип тарбиялап, Аллах бар деп тарбиялап, аалым кары кылып тарбиялап, жакшы иштерди кыласың, жамандан алыс болосуң деп тарбиялап, ошо баласын таштап кеткен болсо, ошо баласы канча сооп иш кыла турган болсо, артынан ошончо сооп жетип турат деген. Урматтуу бир тууган, ошон үчүн айтарыбыз, бала деген нерсе дүйнөдөгү эле келечек эмес. Биз дүйнөдөгү эртең карыйм. Балам багат дейбиз. Кудай Таала ошону ар бирине насип кылсын. Канчалаган инсандарды көрдүк. Бишкекте карылар үйүнө канча жолу бардым, урматтуу бир тууган. Согуштун учурундагы биз муфтиятта мурун бир 5 жыл мурун иштеп жүргөнүбүздө, согуштун учурунда, согуштан кийинки 47, 48, 50-жылдары ошо Бишкек шаарында ошол учурларда карылар үйү болуптур. Бирок ошондо мусулмандар аз сан, 2%, 3%. Кантип түшүп калса, архивде ушинтип жазылыптыр. Ушулар согушта балдары өлүп калган, тагдыр эч кимиси калбай калганды мамлекет ар жерден төрүп алып келип, анан карылар үйүнө койчу экен. Бирок азыр койдун үстүнө торгой жумурткалаган ушундай токчулук заманда, урматтуу бир тууган, канчалаган карылар үйүнө алып барып таштап койгондорду көрдүк. Бишкекте бир чоң карылар үйүнө барсам, директор эже менен сүйлөшүп отуруп, ушинтип чыгып, экинчи этажына чыкканда, бир ушундай илгери Советтер Союзу деп койчу эмес белек, ошондун Жазуучулар союзуна мүчө болгон киши ошол жерге тагдыр ош экен, ошол жерде түшүп калыптыр жазуучу. Дагы бир өмүр бою, 40 жыл бою завуч болгон, мектептин директору болгон бир эже түшүп калыптыр. Экөө илим окуп жүргөн адам бир библиотека кылып ачып, ошону көрсөтөт. Чыккандан кийин ушинтип директор эже менен сүйлөшүп: «Эжеке, ушулар да түшүп калыптыр, кандай адам түшүп калат?» — десем, 260, 360тай киши бар. Ушинтип кээ бир адамдар баардыгы ушинтип балдары жок түшүп калганбы десем, жок дейт, кээ бирөөнүн бештен, 10дон баласы бар дейт. Ушу баласы болгондо дагы эң акыркы үлгүдөгү машинелерди айдап келип, бир жумада бир аз пакет алып келип кетишет. Ошо пакетти кучактап, 1-2 саат ушу тунжурап, баласын келип кеткенден кийин ойлонуп отурган ата энелер бар дейт. Кийин сүйлөшүп, эмне үчүн десек, ушинттим, чоңойттум, бактым, кийин келиндериме бакпай калдым, батпай калдым, балдарымды ажыраш деп айтайын десе, үчтөн, төрттөн балалуу болуп калган. Карап туруп, ошо балдар жетим болбосун, балдарымдын ушу тагдырлары бузулуп калбасын деп, эне атанын жүрөгү ушундай болот экен. Ошондо ошолорго ушунун үйүндө бир жаңжал салбайынчы деп, өзүм эле бир шылтоолоп, балам деп, ушундай мени бир жерге, тынч жерге алып барып койсоң же үйдө жаңжал чыгарып, кичине бир нерселерди кылып туруп келип алгам ушул жерге. Балам деле айласы жок, күндө келиним менен урушуп, ошону ошого жетип жүргөн балам деле ушул жерге алып келип таштап кетип атат деп, ушинтип айткан, ушинтип зар какшаган инсандар ушул жердин 20-30 пайызын ошондойлор түзөт дейт. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз ыйман, ыйман деп баардыгыбыз мактанып атабыз. Кудайым ыймандуу кылсын. Бирок ыйманда Чубак ажеке ушинтип айтат эле, урматтуу бир тууган. Ошо кишинин, Чубак ажы баардыгыбыздын сыймыгыбыз. Азыр мына Абшүкүр ажекелер болуп, астыда дагы ошо кишини эстеп отурдук. Ал кишинин ордун толтура алабызбы? Жүздөгөн аалымдар жүрөт, миңдеген аалымдар жүрөт, ошонун ордун толтура албай койдук. Билесиздер, ушинтип туруп кыргыз элине бакыт болуп, ушундай кыска дүнүйө жашап туруп өтүп кетти. Ошо кишинин айткан сөзү бар эле: «О жигиттер, силер тахаджуд окуйсуңар, Алла Тааладан жакшылыкты тилейсиңер, тынбай орозо тутасыңар, Алла Тааладан жакшылыкты тилеп атасыңар. Бул жакшы нерсе, силердин Алла менен болгон байланышыңарга тийише албайм. Бирок, урматтуу бир тууган, ата энең карып калганда, ата энеңдин жытынан жийиркенип, ошонун жанына бара албай, сени ымыркай кезде жалаякка ошентип булгап койгондо, ошонун апаң ошону жыттап, ошонун жытынан лаззат алып жууйт эле апаң. Ошенткен апаңдын бир аз, бир ай жатып калганда, ошондон жиркенип ниет кыласың. Бирок антип сенин 70 жыл тахаджуд окусаң дагы, бирок апаңдан жиркенип турган бакыт таба албай каласың», — деп айтат эле. Урматтуу бир тууган, бул жерде канча жаштарыбыз отурабыз, бул жерде келиндер отурат, бул жерде жигиттер отурат. Бири бирибизден пайдаланалы. Бири бирибизди жаман көрүшүбүз мүмкүн, бирок Аллахтын акыйкатын айтып атабызбы, пайгамбардын сөздөрүн айтып атабызбы? Баардыгыбыз ушу жашообузга динди киргизели. Жашообуз ушундай динден алыстаган үчүн азыр мындай ыймандуу болуп кетти деген менен, бирок, урматтуу бир тууган, биз аталарыбыздын ыйманына, аталарыбыздын ынсабына, аталарыбыздын учурдагы нерсеге жетпей калганыбызды ошо карылар үйүнөн, бир карылар үйүн салыштырма менен ошону чыгарып алсак болот баардыгыбыз. Ошон үчүн ыйман ал учурларда ушундай болчу экен: атамды карылар үйүнө алып барганча, атамды сыздатып койгончо, мен өлүп калайын дечү экен. Согуштан келгенде ошондой, ошо карылар айтат. Көчөлөрдө ушу буудайларды таппай, аттардын тезегинен ушинтип туруп буудайларды чыгарып, ошону алып келип тазалап, ошо менен жан сактаган күндөр болгон дейт. Ошол учурларда ата энесин алып барып көчөгө ыргыткан эмес. Бул эмнеден? Бул ыймандан болгон. Урматтуу бир тууган, жүрөктө Аллахка болгон ишенич бар. Курандын ичи кай жерде «Аллахка ибадат кыл» десе, ата энеңди ошончо сыйла деп келет. Кай жерге, кайсы аятында «Аллахка ибадат кыл» деген аятта дароо артында «Ата энеңерге урмат кылгыла» дейт. Баардыгыбыз биздин балдарыбыз келечек деп атабызбы? Баардыгыбыз, урматтуу бир тууган, ойлонолу. Буга себептерди коет. Бир дүйнөдө менин энемдин курсагында экенде ырыскыбызды Кудай Таала туура жазган, бирок ырыскыга бара турган жолдорду Алла Таала аракет кыл, эртең менен базарга чык, күндүн ысыгында тердеп базарда тур, күндүн суугунда тоңуп базарда тур. Ушулар себептер экен. Эгер биз балабыздан ысык чай ичип отургубуз келсе, балабыздан бир жакшылык көргүбүз келсе, бул ата энеге байлаптыр. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ата энеңерге жакшылык кылгыла, балдарыңардан жакшылык көрөсүңөр», — деген. Бунун себеби ушу, шарты ушу. Үйүмдө курсагым, Алла ырыскы берет деп отурган киши ачка калгандай эле, аракет кылбаса ачка калгандай эле. Мен баламдан жакшылык көрөм деген адам ушу нерсени унутпасын. Качан ата энеге кызмат кылат, ошондо баласынан көрөт. Хасанул Басри бир күнү ушундай олуя зат ушинтип суроо берип калыптыр. Адамдар Хасанул Басриге 50 миңдеп, 100 миңдеп ушинтип адамдар сабактарына келип, ушинтип угуп отурчу экен. Бир күнү суроо берип: «О имам, бул дүйнөдө эң таза зат, улуу зат кандай болот, анан эң пас болгон, эң жиркеничтүү болгон зат кандай болот?» — дегенде, Хасанул Басри ошондо бир аз жооп бере албай, мынтип ойлонуп туруп: «Муну мен ойлонуп, өзүм менен кеңешип, аалымдар менен Курандын иштерин карап туруп жооп берейинчи», — деп үйүнө кетип, үйүндө чарчап уктаганда түшүндө көрүптүр. Түшүндө: «Э, Хасан, сени мен эртең улуу зат, таза зат, бийик зат кандай болорун, пас зат, адам жиркеничтүү бир зат кандай болорун эртең жашооңдо көрсөтүп берем», — деген түштү көрөт экен. Баамдат намазды окуп, күн чыгып, көчөгө мынтип кетип басып баратса, ушинтип бирөө карыган атасын ушинтип сабап атканда чыдабай кетип, анан чуркап барып: «Эй, бала, ушу карытан киши бул кимиң болот?» «Атам болот». «Эй, кандай сен атаңды сабайсың?» — деп бөлүштүрүп атканда, атасы айткан экен: «О имам, сен убара болбо, так ушул жерде мен атамды сабагам, атам менин чоң атамды сабаган», — дейт экен. «Бул нерсени мен өмүр бою күткөнмүн, бүгүн ошонун үстүндө сен чыксың. Мен ушу Алла Таала жаратып койгон заттардын ичинен эң пасы, эң мен жиркеничтүү болом. Сен мага колуңду тийгизип, мага жиркеничтүү нерсени караба», — деген экен. Хасанул Басри жиркеничтүү ушул болот турбайбы? Атага жакшылык кылбаган, энеге жакшылык кылбаган зат эң пас зат болот турбайбы деп, ушинтип туруп, ошондон ошондой чечим чыгарып, дагы жолун улайт. Жолун улап, ушу чөлдө кетип баратса, бир ушундай суусап, бир кудукка барып суу ичип отурганда, бир жаш жигит кудукта ысыкта картаң атасын алып келип, «Атаке» деп түшүрө калып, ушинтип атасына суу берип атканда, атасы ушундай дуба берип: «О балам, сенден ыраазымын. Мен да канча жылдар мурун ушундай бир кургакчылык болгондо ата энемди күндө көтөрүп келип ушул жерден сугарчу элем. Балам, сен балдарыңан мындан да артыкты көр. Алла Таала атама кылганды сенден көрсөтүп атат», — деген учурларда заттын улуусу ушул болот экен деп, ошондой чечим чыгарган. Урматтуу бир тууган, бул дүйнөдө баардыгыбыз колубузду жүрөгүбүзгө алып, ар бирибиз ойлонолу. Алыста калган ата энелерибиз бар, көбүрөөк дуба кылалы. Ол жерде бала күтүп аткан ымыркайлардын балда үндөрү чыгып атат. Ошо балдарыңар бактылуу болсун. Урматтуу бир туугандар, балдарыбызга көбүрөөк дуба кылалы. Дуба кылышты пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана». Силер үлгү издей турган болсоңор, мен кандай жакшылык, бактылуулук жашоону табам деп бир үлгү издеп аткан болсоңор, силердин пайгамбарыңарда улуу үлгүлөр бар. Силердин пайгамбарыңарда бийик, силерди жаннатка сүйрөй турган, эки дүйнө бактылуулукка сүйрөй турган үлгүлөр пайгамбарыңарда бар деп Аллах субханала таала көрсөткөн. Ошо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жаш балдардын жанына келгенде дагы дайыма ошого берекет тилейт эле. Пайгамбарыбыз Меккеден Мадинага көчүп келген учурларда Анас ибн Малик деген кичинекей 10 жашар бала бар. Ошо арабтарда ушундай жакшы нерсе бар, бир конок келсе дагы, колуна хадия көтөрүп алган, ушундай бир улуу салты бар. Ошол учурларда да ошондой салт болот экен. Бир жумача болуп калганда, Анас ибн Маликтин апасы ушинтип Анас ибн Маликтин чачтарын өрүп, ушундай мончоктой болгон сулуу бала эле дейт китептерде, ушинтип ээчитип пайгамбарыбыздын жанына келет. Я Расулаллах, о Алланын пайгамбары, сага ыйман келтиргем, бир жумадан бери кембагалдыктын айынан сага бир аз курма көтөрүп алганга дагы мүмкүнчүлүгүм жок, кечиктим дегенде, пайгамбарыбыз: «Жок, ал нерсени сен жөн кой», — деп пайгамбарыбыз кичине уялып калат. Ошол учурларда пайгамбарыбызга: «Ушу балама дуба кыл да, ушу сага кызмат кылсын, жаныңа кызмат кылып ал», — деп, Анас дегенди Унайс деп эркелетип коет эле. Бизде дагы, биздин салтыбызда да, билесиңер, ушинтип балдарды эркелетип койгондой, арабтар дагы аттарды эркелетип коет эле, жаш баланы Унайс деп. Ушинтип карасам, мончоктой бала. Пайгамбарыбыз мубарак берекелүү колдорун ушинтип Анас ибн Маликтин башына коюп: «Аллахым, ушул баланын өмүрүн узун кыл, ырыскысын кең кыл, ушунун урук тукумун көп кыл, ахиретте жаннатта мени менен бирге кыл», — деп дуба кылган. Карасаңыз эми, пайгамбарыбызга кызмат кылып, 10 жашында жанында кылып, 20 жашка Анас ибн Малик чыкканда, пайгамбарыбыз дүнүйөдөн кетет. Андан кийин 80 жылдан ашык Анас ибн Малик ушундай өмүр көрөт. Сахабалардын, пайгамбарыбыздын жанында жүргөн сахабалардын эң артында Анас ибн Малик бул дүнүйөдөн кеткен. 100дөн ашык өмүр көрүп, 100дөн жашы ашып калганда, жанындагы небере чөбөрөлөрү 130дун тегерегинде ушундай тегеректеп отурчу эле дейт. Ошол учурларда ошо небере чөбөрөлөрүнөн баардыгы аалым болгон, баардыгы ушундай Аллага жакын болгон, такыба болгон, ибадатчыл болгондор ушинтип тегеректеп отурат эле. Ошол учурларда неберелеринен бирөө: «О атаке, сага сахабалыкты буйруду, пайгамбарыбыздын жанында кызматчысы болуп 10 жыл жүрдүң, сен ушу 100 жылдан ашык өмүр көрдүң, ушу 100 кылымдан ашык өмүрдө эң сага кубанычтуу күн, анан эң кайгылуу күндү айтып бер», — дегенде, Анас ибн Малик ушундай дейт эле: «10 жашымда энекем пайгамбардын жанына алып барды, пайгамбарыбыз мага дуба кылган эле. Пайгамбарды биринчи жүзүн көргөндөгүдөй кубанычты 100 жыл ичинде көрбөдүм. 20 жашымда пайгамбарыбыз дүнүйөдөн өттү. Дүнүйөдөн өткөндөн кийин ошондо кайгыргандай, ошондо бир кыйынчылык болгондой бир дагы кыйынчылык көрбөдүм 100 жыл ичинде», — деп жооп берген. «Бирок мен Аллага касам ичем, 20 жашымда пайгамбарымдан ажырадым, бирок бир да түн, 80 жылдан ашык өмүр көрүп атам, бир да түн түшүмдө пайгамбарды жоготкон жокмун, уктайм, пайгамбарды түшүмдө көрөм», — деген. Урматтуу бир тууган, ошо пайгамбарыбызга дуба кылган дубасы, Анас ибн Малик ушинтип эскерет эле: «Пайгамбарыбыз апакем мени дуба кыл дегенде, Кудайым өмүрүн узун кыл деди. Мына менин курдаштарымдын эң өмүрү узун болгону мен болдум, берекелүү өмүр жашадым. Бала чакасы көп болсун деп дуба кылды эле, балдарым карасаңар, санаңарды санап жете албай атам. Ырыскысы көп болсун деп дуба кылды эле, сахабалардын эң байларынан болуп жашадым. Төртүнчү нерсени күтүп атам», — деген. Төртүнчү нерсе: «Ушул Анас мени менен жаннатта бир болсун деп дуба кылды эле. Мен ушул дүнүйө менен кош айтышып барганда, мени Унайс деп эркелетет эле. Барганда пайгамбарыбыз «Унайс, сен келдиңби?» деп тосуп алганын төртүнчү дубасын күтүп атам», — деген. Урматтуу бир тууган, бул нерселерди эмне үчүн айтып атабыз? Баардыгыбыз дубага муктаж экенбиз. Алла Таалага дайыма дуба кылып, балабызды тарбиялап атабыз. Баланча философтун тарбиясы менен, баланча академиктики менен, баланча менен деп атабыз. Бирок, урматтуу бир тууган, кандай жолду тандасаң танда, кандай тарбия бер, бирок, урматтуу бир тууган, ушуну унутпа: ал балдардын бактылуу болушу, балдардын келечектүү болушу, балдардын сен ахиретте жатканда да сенин артыңан дуба кала турган зуррият калышы, урматтуу бир тууган, дубага байланыштуу экен. 90% көбүрөөк Алла Таалага жалынып, жалбарып дуба кылат экенбиз, ошондо келечек болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Шеги жок, үч түрлүү адамдын дубасы кабыл болот. Бирөө мусафирдин дубасы», — дейт. Урматтуу бир тууган, мусафир деп 120 километр, азыр биздин Кыргызстан аалымдарынын чыгарганы ушу, 120 километрден алыс жолго кеткен адам мусафир болуп эсептелинет. Могу жерде жүрүп атасыңар, чоочун жерде мусафирлыкты тартып жүрүп аткандардын дубасы кабыл болот. Экинчи нерсе мазлумдун. Ак жеринен жалаага калгандын, ак жеринен күйгөндүн, ак жеринен ушинтип туруп бир кырсыкка кабыл кылган, кабыл болгондун, ошонун дубасы кабыл болот деген. Эч кимди ак жеринен күйдүрбөйлү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мазлумдун, ак жеринен күйгөн адамдын, күнөөсүз жала жабылган адамдын дубасы бир аздан кийин болсо да кабыл болот деген. Каргыштын, ошо кафыр болсо да кабыл болот деген. Кафырга зыян кылсаң дагы, ошонун каргышы сага жетет дейт. Үчүнчү дуба кайсы болот дегенде, үчүнчү дуба ата эненин балага кылган дубасы дейт. Урматтуу бир тууган, баскан турган жерлерибизде көбүрөөк дуба кылалы. Балдар келечегибиз болсун дейлиби, баардыгыбыз дуба кылалы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Силер бул дүйнөдө жаман иш кылып, Алла Таалага жакпаган иш кылып, Алла Тааланын кыскануусун алып келе турган иштерди кылып, ата бабаңардын, чоң ата, чоң энелериңердин кабырда жаткан сөөктөрүн сыздатпагыла», — деген. Урматтуу бир тууган, кайсы бала артыңан калат экен, харам иш кылат экен, сөөгүң сыздап, кабырда ошондой жатат экенсиң. Кабырда тунчуктайын, кабырда баламдын дубасы келсин мага, ошол жерде дагы Алла Таала мага дубасын жеткирип турсун дей турган болсок, балдарыбызга көп дуба кылып, көп ушу нерсени көбүрөөк ойлонолу. Ибн Аббас радияллаху анху деген жаш сахаба бала кезинде пайгамбарыбызды чуркап барып даарат алам десе, даарат сууларын дайындайт эле. Бир күнү даарат суусун дайындаганда пайгамбарыбыз ушундай ыраазы болуп: «Муну ким дайындады?» «Ибн Аббас дайындады», — дегенде, Ибн Аббасты «Кудайым, бул дүйнөдө сен ушу аалымдардан кыл» деп пайгамбарыбыз дуба кылган. Ошо дубанын урматы менен дейт, сахабалардын эң аалымы болгон, Курандын таржыманы болгон, Куранды адамдарга баяндап бергенде астына киши салбаган инсан Ибн Аббас болгон. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз эми узартпайлы бир нерселерди. Баардыгыбыздын жүрөгүбүзгө түйүп ала турган нерсе: баардыгыңардын бала чакаңарга Кудай Таала жакшылыктарды берсин. Үй бүлөгө аманат, үй бүлө деген аманат. Урматтуу бир тууган, көп нерсени угабыз: ушул жерге күйөөсү кетип калып, үйлөнүп алыптыр, аялы кетип алыптыр, күйөөсү менен тияктан никедеп бирөөгө чыгып атыптыр, талак болуп атыптыр. Толтура экен да дүйнөдө. Карасаңыздар, бул жерде бир гана азыр, Кудайга шүгүр, 10 жыл мурун келет элек, ушу кыргыздардын баардыгы көчөдө иш таппаган, бир квартирада 40тап, 30-40тап тыгылып алган, Москванын жашоосу ушундай деген нерселерди угат элек. Азыр келип атабыз, баардыгы ушу кажерге жүрсөң, ушу кыргыздар сыймыктана тургандар жерде иштеп атасыздар. Бунун баардыгы эмне менен болуп атат? Баардыгы ыйман менен. Урматтуу бир тууган, биздин жүрөгүбүздө ыйман бар, намыс бар. Арам нерселерден алыс бололу. Алла Таала кысканат дейт. Кысканчылык деген жаман нерсе бар. Кысканчылык сезими ушундай күчтүү болгон адамдар бири бирин өлтүрүп коюп атат кысканчылыктан. Күнүнө көрүп атабыз, көрүп атасыздар да. Алла Таала да кысканат деген. Гыйратуллах деп, Алла Тааланын кысканычы эмне болот дегенде, харам нерселерди кылганда ошондон кысканат деген. Алла Тааланын ушундай кысканычына харам нерсени кыла берип, кыла берип, ошо чегине жетип туруп, Алланын кысканычына тийген кезде Алла Таала өзүнүн жазасын берет. Кысканган кандай жаза берерин баардыгыбыз жакшы билебиз. Ошон үчүн, урматтуу бир тууган, дүйнөдө Алла Тааланын кысканычына алып барып, бир харам иш кылып, Алла Тааладан алыстап, дүйнөдө шерменде болуп, башыбызды көтөрбөй калгандан Кудайым сактасын. Ушул жерде дубалар кабыл болгон жерлерде отурабыз, баардыгыбыз дуба кылалы. Урматтуу бир тууган, ахиретте азапка калгандан сактасын. Баардыгыбыздын үй бүлөбүз бекем болсун. Үй бүлөлөрдө ушундай урматтайлы. Урматтуу бир тууган, үй бүлөгө жетпей жүргөн адам, үй бүлөгө зар болуп жүргөн адам, үй бүлөнүн жытын жыттай албай жүргөн адамдар канча? Баардыгы ушундай экен. Курани Каримде ушул нерсени айтты. Алла Тааланын бар бир бардыгын, бирдигин билгизген нерсе: адамдардын үйлөнгөнүнө карагылачы дейт. Карасаңыздар, адамдардын ошо тааныбаган ата бабаң тааныбаган бир кызды эле алып келип, сүйүү салып, мээрим салып, ортоңорду жамап койгондору Алла Тааланын бар бир экенин билгизген улуу нерсе деген. Ошондой үй бүлө ошентип куралат. Урматтуу бир тууган, баардыгыбызды Кудайдын бар бир экенин билгизген эң тойлордун ичинде бул үйлөнүү тою экен. Ошон үчүн ошо үйлөнгөн тоюбузду бири бирибизди жакшы түшүнөлү, аманат экенин унутпайлы. Биз улуу элдин тукумубуз. Бул жерден кыргыз эли деп айта берсем, башка улуттар, кыргызстандыктар, баардыгыбыздын жүрөгүбүзгө кетпесин. Кыргызстандыктар баардыгыбыз ошо кыргыз болдук, баардыгыбыз ошо бир улут, бир жердин суусун ичип атабыз. Урматтуу бир туугандар, ушул жерге келелиби, бирдигибизди сактайлы. Биз алакандай элбиз. Биз 100 миллиондогондой саныбыз жок, биздин 5 миллион, 6 миллион, ушу алакандагыдай элбиз. Бадыр согушунда пайгамбарыбыз 300дөн ашык сахаба менен барып, мушриктер 1000ден ашык курал жарак менен турганда, пайгамбарыбыз ушинтип колун көтөрүп: «О Аллахым, ушу бир ууч адам менен келдим астыңа, сенин диниңди коргойм», — дейт. «Ушуларды кырдырып ийбе, Аллахым. Сен убадаларды ордуңа алып келүүчү затсың, убадаңды ордуңда аткар. Ушулар эгер кырылып, жок болуп кете турган болсо, кыяматка чейин сага ибадат кылган адам дүйнөдө жашабай калат», — деп, таң аткыча ушу колун асмандан түшүрбөй, ушинтип дуба кылып турган. Урматтуу бир тууган, бул пайгамбарыбыздын көрсөткөн нерселери. Баардыгыбыз дуба кылалы. Алакандай элбиз. Кудайым ыйман менен сактасын, биримдик менен сактасын, бири бирибизге сүйүү менен сактасын, бири бирибизди сыйлоо менен сактасын. Ушул жерде адеп ахлагыбыз менен бололу. Көчөдө дин билбей аткандарга дин жеткирели, бактылуулуктун жолун көрбөй аткандарга ошону жеткирели. Алла Таалам дүнүйөдө жүзүбүздү кара кылбасын. Урматтуу бир тууган, алыскы Кыргызстаныбызга Кудай Таала тынччылык, аманчылык берсин. Тынччылык деген ниматка башка ниматтардын баардыгы байланыштуу болот экен. Тынччылык ушундай улуу нимат. Тынччылык болсо, анан баардык нерсе болот. Баардык ниматтар ошо тынччылыкка байланыштуу. Баардыгыбыз бир дагы ок атылбасын мекенибизде, дүнүйөдө. Урматтуу бир тууган, тынччылык, аманчылык болсун. Алыста жүрөсүңөр, ден соолук берсин, ырыскыңарга береке берсин, тапкан тутканыңарды жакшылыкка иштетишти Кудайым насип кылсын. Балдар, үй бүлө жөнүндө сөз болуп атат. Үй бүлөңөрдү бекем кылсын, бала чакаңарды көп кылсын Кудайым, ошонун баардыгына береке берсин. Анас ибн Маликтей ошо балдарыңарды тааныбай калгандай абалда Кудайым ошого жеткирген болсун. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбызды Кудайым өзү колдоп алсын, эки дүйнөнүн бактысын берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Чоң рахмат, устаз, Алла сизден ыраазы болсун. Ардактуу агайын туугандар, анда эмесе кийинки кезекти өзүнүн чыгармасы менен.